Баягы өзүм деле үй бүлөлүү болуп, экиге бөлүнө албайт экенсиң да, бирок жок нерседен бар нерсе кылып, көп нерсени билгизбегенге аракет кыласың. Анан менин кыйынчылыгымды, мисалы, элдер ойлойт да: кантип ушул жетишет баарына, тойлорго дагы, тиги жака дагы ырдайт да, могу кантип киного дагы түшөт депчи. Жок, мунун аркасында кыйынчылык бар, кыйынчылык бар. Биринчиден, үй бүлө, балдарым курсагы ток, баары жакшы, жайында оорубаса, анан барып кино, анан барып ыр. А эгер мен отказ берип атсам, демек, менин үй бүлөмдө бир нерсе болуп атат да. Жок, бул деген жылдыз болуп кеткен жок, бул деген мындай болуп калган, көбөйүп калган, аты чыгып калбадыбы деп түшүнүшөт да. Анан ар бир адамга түшүндүрө албайсың, адам көп экен, сен жалгыз.